Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Мына сиздер көрүп жаткан, сиздер сураган Колосс. Алуучулар болсо, экрандагы номерге кайрылыңыздар, бизге катталганды унутпаңыздар. Мына азыр сиздерге тышкы келбетине, образына көргөзөйүн, жакшылап көрүп алыңыздар. Канчалык иши бар, эмнесин жасаш керек, эмнесин жасабаш керек. Мына дыйкандын машинасы, алып сатардык эмес. Азыр сиздерге ичинде ачып көрсөтөбүз. Мунун объему канча, Адилет? 1,2, объему 1,2. Мотору жакшы, эч кандай бир удар жеген эмес экен. Бир катуу удар же башка болгон эмес, болгону анча мынча мындай чызылып кырылган бир аз жери бар экен, аны көрдүңүздөр менимче. Мына ички салондору, велюрный салон, механика. Бул жактарын өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Электропакет, бүт баары иштейт экен. Мынакей, алуучулар болсо, бизге катталыңыздар, ушул экрандагы номерге звонок кылыңыздар.